Саламатсыздарбы? Мен көп смстерди алдым да, Германияга кантип келсе болот деген. Германияга келүүнүн шарттары, Германияга келүүнүн жолдору. Германиянын Бишкекте элчилигинин сайты бар, консульствонун сайты бар. Ошол жерде көрсөтүлгөн. Туристтик виза и национальный виза менен келет. Туристтик виза бул краткосрочный виза. Келгенден кийин баягы шарттары гана го. Туристтер эмне жасайт? Жер көрөт, эл көрөт, кыдырат. Или тууганчылап келсеңиз, тууган болбосо кайтасыз. Ал эми национальный виза — это долгосрочная виза. Бул Германияда иштеп кетүү үчүн бул национальный виза алынат да. Национальный виза кай учурда берилет? Национальный виза берилет эгерде сиздин тууганыңыз болсо, эгерде немис туугандарыбыз жок, эми немис тууганыңыз болбосо, бала чака окуса, ВНЖсы болсо, или ата энелериңиз болсо, или бир тууганыңыз болсо, ВНЖсы болсо, ошолорго келе аласыз да. Келгенден кийин бүкүл документтерди тууралап, ВНЖ алып калып кетүүгө болот. Экинчи шарты бул высококвалифицированный специалисты. Өзүңүз эгер далилдесеңиз, IT тармагында, медицина тармагында буларга сразу национальный виза ачылат дагы, буларга даже тил тапшырбайт. И потом Ausbildung болгондо, Ausbildung деген бизде баягы Советтер Союз кезиндеги профтехучилище. Профтехучилище биздин адамдар ойлойт, Ausbildung эле окуу болсо жалаң жаштар экен деп. Жок. Германияда окууга адамдын жашы чектелген эмес. Сиз 50ден ассаңыз да келип окуй бересиз. Окуганда бул окуу менен бирге практиканы кошуп алып жүрөт, же кандайдыр бир акча төлөнөт. Минимальный жашап кетүүгө базовый акча төлөнөт да. Бизде Алпайыр менен келип жүргөн кыздар болду го, бар азырда. Ошо Алпайыр менен келгенден кийин Германияга келүүнүн өзү бул мүмкүнчүлүк да. Ошол договор бүткөндөн кийин кайта кетип калып атат да. Договор бүттү, жоп центрге барып, кайтадан жумуш таап, квартира таап, калып кетүүгө болот да. Мисалы үчүн интернетте көргөнмүн мен. Нурзат таластык. Ошол Алпайыр менен келип, потом ошол жерде окуп билим алып калып кеткен кыз, күйөөсү немис. Ошентип калып кетүүгө болот. Бул Германияга келип, бул мүмкүнчүлүк да. Дагы бир параграф бул эмгек келишими. Эмгек келишими болгондо сиз өзүңүз ошол турган жериңизде сайт ачып, жоп центрлери кандайдыр фирманын сайтын ачып, мен немис тилин А1, А2 или Б1, Б2 стандартта билем. Мен жумушка алыңыз деп, эгерде договорго турсаңыз, ошол договордун негизинде консульствого барып жазып аласыз терминге. Консульство сизге национальный виза ачып берет. Национальный виза менен келгенден кийин документтерди тууралайсыз. Документтер баардыгы туура болгондон кийин иштегенден кийин андан ары дагы иштап, кандайдыр договорго туруп калып кетүүгө болот да. Ушундай шарттар бар. Бир жигит жазыптыр, биз барайык десек, өзүбүздүн эле жигиттер бизди алдап кетип атат. Алдап кетип атканда мен ойлойм, ортомчу фирмаларга ишенип кереги жок. Түздөн түз чыгуу керек эмнелерге. Жумуш берүүчүлөргө түздөн түз чыгып, түздөн түз эмгек келишимине туруу керек да. Любой ушул эмгек тууганчылап келсеңиз дагы, тууганчылыктын аркасында ВНЖ алам деп келсеңиз, Ausbildung и потом эмгек келишиминен келсеңиз да сизге немис тили керек болот. Ошон үчүн
неміс тілін оқу керек. Неміс тілінің стандарттары А1, А2, Б1, Б2. Это масштабты стандарттар. Ютубтан қарап үйреніп алуға болады да, көптеген каналдар бар, орысша бірақ жақсы үйретеді. Мен қырғызша бір айта тұрған оғызға салып айтайын десем бір нормальный канал жоқ екен. И мен білгенден ошто немісше оқытқандар бардығы барса болады, бардығы барса бола береді деп, платный курста балдар қыздарды оқытып алып, водительдер келе албай, сіздерге енді ақша төледі, а бірақ өздері Германияға келе алған жоқ. Ошоны сіздерде информация бар да, алдын ала айтыңыздар. Менен барсаң болады, сен барсаң болады. Мысалы үшін медицина тармағында, сен бара албайсың, сен водитель болсаң деп, ошоны алдын ала айту керек. Бұның бары ақша, уақыт, ошоны алдын ала айтсаңыздар. Мен білгенден водительдер только Өзбекстан менен Германияның ортасында келишим бар, оңойлотулган. Шу Өзбекстанның балдарын интернеттен көрдім, ютубтан. И потом мына жерден бір баланы көрдім, Өзбекстандан келіп, договор менен иштеп жүргөн. Биздин эмгек министринин колунан келеби, бул кимдин колунан келет? Неге ушуну колго албайт, билбейм. Ушуну колго алса. Потом мага жазышыптыр, сиз жардам бере аласызбы деп. Кечириңиздер, мен жардам бере албайм. Эгерде сиз өзүңүз договорго туруп, өзүңүз иштап, договорго туруп келсеңиз, мен кеп кеңеш менен гана жардам бере алам. Документти кандай жасайсың, кандай, биринчи, экинчи, А, Б, С, Д деп. Германияда закон күчтүү. Германия — это страна, где работает закон. Бул закондун бир жеринен тешиктап, мен бирөөнү алып келе албайм да. Так что ар бир адам өзү үчүн жасайт. Ар бир адам өзү грамотный болуп, өзүнүн жасай турган ишине өзү жооп берип, өзүнүн максаты туура коюу керек. Ошондо бардыгын жасоого болот. Любой нерсени жасоого болот. Дагы бир айтайын дегеним, бул Германияда адам ким болсо дагы анын укугу дагы, анын укугу корголот да, укугу корголот. Сиз адам катары, сиз баалуусуз бул Германияда. Сиздин улутуңузга немис тилди билесизби, билбейсизби, мигрантсызбы, мигрант эмессизби, сизде ВНЖ барбы, или только там эмгек келишиминен калган 90 күнгө келдиңизби? Сизде эч ким эч качан сизди басындырбайт, басындырууга акысы жок. Ал эми чиновниктер өтө ийкемдүү. Миграциянын агымы көп болгондуктан алар бардык нерсеге даяр. Сиздин немисчеңиз начар болсо өздөрү жардам берет. Өздөрү барып кеңештерин айтат. Прекрасная страна. Менин каналыма жазылып кетиңиздер. Көптөгөн Не забудьте подписаться и ставить лайк. Германия — страна, прекрасная страна, где есть большие возможности. Так что, келиңиздер.